Салам, достор! Архив шоу, бизде өзгөчө чыгарылыш, анткени сонун инсандар конокто. Ким десеңиздер, Универсал командасы дегенде кол чабуулар болуш керек да негизи монтаж боюнча. Калыбек Турдубаев, Тайырбек Исманалиев жана Садык Нышанбай уулу. Ассалам алейкум деп негизи учурашып коет да башындачы. Кандайсыздар, ден соолук жакшыбы? Жана сиз айтып аткан баян боюнча ошону бир ойноп берсеңиздер, жакшы болот эле негизи. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Таж керек. Алейкум. Демона жок. Үйдө килем жок болду. Килем жок болду. Тааныш барбы? Бар да, бар. 10 тааныш бар. Сен таанышың барбы? Не салам. Ушундай сонун маанай менен биз баштадык. Биз менен чогуу болуңуздар, кызык болот. Кимдердин окуясы кандай, чогуу байкайбыз. Бул Архив шоу. Программада алты раунд болот. Ар бир раунд ичинде келген коноктордун бирден кызыктуу окуясы жазылат, а башка катышуучулардын милдети ошол окуя кимге тиешелүү экендигин табуу. Эгер тапкан болсо, ошол катышуучу бир упайдын ээси болот, а эгер таппаса, упай окуянын ээсине жазылат. Жалпы жыйынтык менен алты раунд ичинде эң аз упай чогулткан катышуучу жеңүүчүнүн тапшырмасын аткарат. Эгер түшүнбөй калсаңыз, эч камсанабаңыз, биринчи раундтан соң баарын түшүнүп аласыз. Сизге жагымдуу көрүү каалайбыз. Ош шаарында өзгөчө фастфуд бул Нори. Ширелүү роллы жана даамдуу суши, башкача пицца. Тез татым көп, бирок Нори жалгыз гана. Нориге келип, сонун даамдан ырахат ал же болбосо үйдө отуруп буйрутма бер. Биздин дарек: Курманжан Датка көчөсү, 304, болжол Партнер Нефть май куюучу жайы. Байланыш үчүн телефон: 0990 коду менен 70 64 70. Нори биз менен ар дайым даамдуу. Садык аке, баштап бериңиз анда. Бирөөсүн алыңыз, мен анан окуп берейин. Ошол окуя кимдики экен? Так, баштадык. Кимдики деп ойлойсуздар? Ээсин. Ээсиники. Демек, окуяны окуйлу. Эх, менин оюмча, дарбыз уурдайбыз деп ашкабак уурдап чыкканбыз деген окуя бар экен да. Кимдики деп ойлойсуз? Дарбыз уурдайбыз деп? Дарбыз уурдайбыз деп бир айылда болгон окуя окшойт го, э? Айылда чыгат балконго. Кимдики болушу мүмкүн, Садык? Бул айылда чоңойгон баланыкы болгон. Айылда кыйналып өсүп, анан эмне кылышын билбей дарбыз уурдаган да. Мен дагы бир суроо берейин, Садык айыл. Дарбыз негизи каяктарда өсөт? Дарбыз талаада. Кайсы райондордо көп эле? Райондордо бул 30 адырда болот, Араванда болот. Кадам жайдачы? Кадам жайда силер эмнеге келесиңер? Биз малине келебиз. Ала-Букада дарбыз өспөйт да. Дарбыз өспөйт да. Буларда жалаң таш да. Таш. Буларда мал өсөт. Бул демек кара сууда болгон. Кара сууда болгон окуя. Значит, бул октябрда же болбосо Сары Колотто болгон. Меники дагы болушу мүмкүн, туура. Менин окуям да болуп калышы мүмкүн. Дагы бир нерсесин айтып коеюн. Мен дарбыз менен чоңойгон үчүн дарбыз менен ашкабактын айырмасына жетемин. Ошон үчүн ашкабак уурдап алышым мүмкүн эмес. Эми түндө болушу мүмкүн. Мен зрением. Бирок чын эле кантип ушу дарбыз менен ашкабактын айырмасын билбей калышы мүмкүн, э? Ким болушу мүмкүн? Садык, эркекче сен болсоң Бектир, Бектир болсо сен. Эки эле вариант болот да, эки ооз. Эки ооз. Сен а? Анда мен. Бирок мен деле дарбыздын айырмасын билет да, ошого сиз деп ойлоп. Жок, сен акылдуусуң да. Мен билбей калдым да. Мындай кармагам да менчи. Анан томолок кылып турса, дарбыз экен деп алып качкам да. Жок, кийин барып жарыгы ушундай карасам эле сүйрө болуп калган деп ойлойм. Томолок дарбыз алып барып качып. Караңгыда барда калдым да, көрбөй калгам да. Караңгыда тоголок болгон. Караңгыда тоголок болгон. Караңгыда тоголок. Тоголок болгон, анан жарыкка барып карасам сүйрө болуп калган да. Жей турган нерсе кара тоголок эмне десең. Кадам жерде дарбыз өспөйт туурабы? Ала-Букада деле өспөйт. Точно бул кара сууда. Кадам жерден чындап эле өспөйбү? Жок, көрдүм, кадам жерде дарбыз, элдин баары дарбыз. Негизи аба райы ошого жооп берет го деген. Жок, дарбыз өсөт негизи. Бул просто алар менен алектенишпейт да. Кадам жайда башка нерсе менен алектенет. Малина егип атпайбы? Же башым тала кылбашы мүмкүн. Жок, кадам жай суук да. Кадам жай суук болот деле пишип берет. Суук деле эмес, ош. Дарбыз эксин пишет. Ош менен бирдей эле болуш керек аба райысы. Болупту, биз эки. Муну Россияда кантип пиширет дейсиң дарбыз? Россияда ысык жеринде пишет да, Россиянын бардык жеринде пишпейт. Кадам жерде Волгоградда эле пишет. Кадам жерде исключение жок, кадам жер суук. 12 ай боюнча суук. Кадам жер Антарктидада. Билбейт экенбиз биз кадам жер Антарктидада турат. Бул пингвиндер бар, а? Пингвиндер, э? Жабайы. Демек, анда өскөн жак менен дарбыз менен ашкабактын айырмасын билген адамдар жебейт. Экөөнүн айырмасын билбей эле бар жүлүп келе турган адамдар жебейт да. Бул не? Бул ашкабак. Бул дарбыз. Кичинекей экен, бул ашкабак. Бул дарбыз деп чоңойткон да бизди. Дарбызды могу ашкабак. Демек, анда жыйынтыкты чыгаралы, кимге добуш беребиз? Колуңуздарда кимдин аты жазылып турат? Ушу билбей кала берет да, буга баары бир бу дарбыз мантыям кое берет. Эң кызыгы, Садык акем өзүнө добуш берип атат азырчы. Мен да бу? Өзүңүзбү? Достор менен. Эми мына жерге дарбыз эгилиптир. Алып чыкпайлы, давай, давай, эми ээси келип кала электе алып чыгып кетели деп балдарды жөнөттүк. Жүгүрүп кирди дагы, четине кирип туруп эле дарбызды кучактап качып чыкты да. Карап турсам, ашкабакты машинага дүгүдүк дүгүдүк салып атат го баягы. Ол көрсөм, баягы дарбыз поляны мал салып кирип кетет деп четине по-любому жесе, ашкабак жесин да, ашкабак эгип коеюн деп. Кантип ушун ашкабак алып чыгып. Көп дагы ишенем, э? Беш алты. Экөөчү эле. Эки колун бирден кармап алган да, таштап коет го. Кет, кет деп коет. Бул жакын ортодо эле болгон окуя окшойт. Я бул мурда. Бала кезде. Демек, достор, бизде экинчи раунд. Аралаштырабыз, аралаштырабыз. Бул жерде дагы сонун окуялар бар, кызыктуу окуялар бар. Бирок мен да билбейм. Ошон үчүн эфир сыртында башка балдар силер менен байланышты. Сиз өзүңүздүн окуяңызды таба алдыңыз жана. Жаман кыйын да мен. Сиз ошо ички сезим туюмдарыңыз башкача экен. Дарбыз деп баштаганда эле уже мен экенин билип калдым. А бул окуя кийинки окуяга назар салалы анда. Бир кап мусордон өлө коркком. Бир кап мусордон өлө коркком. Бир кап мусордон? Ооба. Тайыр ошол. Тайыр коркунчак болду. Мусор сурлар. Бир кап мусордон өлө коркком. Эмнеге? Дарбыздан бир кап мусордон коркуп келе. Бир кап мусордон. Бир кап мусордон коркком. Ким корккон болушу мүмкүн? Бир кап мусордон. Бир кап. Мен мисалы коркпойм, а чындап, а? Мен коркпойм. Жок, коркком да чочуп кеткенмин, мында кара. Коркком деп айт. Эгер чочуп кеткен болсо мен болом. Коркком деп айт. Бул бала кезде болгон окшойт го, тим кичине маалында. Кичине маалында деле бир кап мусордон келип калды. Тайыр коркот, э? А? Эмнеге коркот? Коркот да, мусор экен деп. Мусор. По-моему, Бектур өзүчү. Назират го. Мен болушум деле мүмкүн, бирок мен эмесмин, бирок негизичи. Же түнүп турса. Мындай эме дейт го. Баягы кичинекей балдарда бир кап мусорду токтотуп туруп, мындай кылабыз. Ай, кичинесиндеби? Кичинесинде коркуп турбу? Чоңойгондо кичинеңде корктуң белечи? Ачыгын айтыңчы дейли. Кайсы маалда? Канчанчы класста окуйт элеңиз деп. Жок, эмне бир кап мусор, эмне туруп, каяктан корккон бир кап мусор десең? Кичинеңде коркосуңбу же? Корккон эмесмин. Эмессиңби? Эгер бир кап мусорду капка салган убак жакындан эле башталды да. Кадам жай менен Алабкада жакындан баштап эле мусорго сала баштады. Себеби булар жакта деле, биз жакта деле айылда үйлөр аз эле болчу да, мусоркана мындай анарактар эле болчу да. Үйдүн жанында эле. Үйдүн жанында эле. Айылда бирок мусор капка салган азыр деле жок болуш керек. Силер саласыңар дейм да, карасың. Сиз саласызбы, Садык аке? Бизде жок мисалы. Салам. Анда сиз маданияттуу экенсиз. Капка салып, упаковкалап, анан бир бандиттерди байлап дейт. Ошо кичинеңде корккуң келе же жакын эле. Ошо сурактан. Мунун өңү башкача болуп атат да. Өзү жазат. Өзү эстей албайт. Азыр мындай кылайын. Бир кап мусорду алып келип, эмне таштабай ким чочуп кетет. Бир кап мусордан эле коркком. Калыбек. Мен мусордан. Калыбекпи? Жок, бул Калыбек мусордан эмес, бул Калыбек күзгүдөн корккон, мен билем болчу. Ошо күзгү мусордун ичинде болгон да. Каптын ичинде. Каптын ичинде атса, күзгү болгон негизи. Демек, добушту кимге беребиз? Эгер мындай Бектерге беребиз э. Жаштыгымда же азыр дегенде алып коет эле, жаштыгым болгондо мен болом да, же муну болом, түшүнбү? Эмнеге биз жаш болгон эмеспиз? Айтып атпайбызбы, бизде мусор каптаган жакында эле болду дейт, силерде жакында болду дейт, бизде мурдатан бери бар. Болду анда, Бектур, бир добуштан. Тур, Бектур. Да, ала мусор. Каптабай эле төлөсөң түшүнбү? Азыр таппай калсаңыздар, окуу упайыңыздардын баары эки упай тең. Бере беребиз. Ошол адамга жазылат. Кимдин окуясы экенин. Биздин убактуу. Айтып берет экен, өзү айтып берет экен да. Качан, каерде, кантип мусордан ким коркконун полный айтып берет экен да. Азыр Бектур деп добуш беребиз, азыр Садыр айтат. Демек, Садык экен э. Бектур э. Жок, анда алсам, ал Бектур тайыр болуп калса, Сиздердин упайыңыздар тайыр ким жазылат? Эки упай жазылат. Сиздерден алдыга чыгып кетет. Тайыр дейм да, азыр Бектур буга упай жазылбайт го. Э, буларды капка салбайт э. Tamam, мындай кылабыз. Азыр мени кылабыз. Кийинкисинде сени кылабыз. Кийинкиси сени кылабыз. Калып чай берейин а. Так. Анда жыйынтыкты Мындай туурабы? Колубузду бийигирээк камерага көрсөтөлү. Ким кимге добуш берди? Садык. Бул серьезно. Бул окуя кимдики болчу? Бул окуя меники, менин эжекемдики. Сиздики болчу. Жок. Сиздики эмеспи? Айтпайсыңбы? Жок, меники эмес. Анда меники экен анда. Точно сендики эле? Точно меники эле. Просто эки упай албасын деп атам да, себеби кийинкисин уже мен жеңем да. Айтып берем мусору. Жок, бир мусор отурган экен, чочуп кеткен ошол. А, мусор экен деп кеткенсиз. Мусор мындай айтып атсам, бир мусор отурган. Качан эле, жаштыгыңда? Жок, кечээ сабырлап дейбиз. Жок, жаштыгымда, жаштык. Силерде Архив деп атпайбы? Кечеги архив болду. Архив дегенде, архив деп, кечеги архив. Кечеги болот да. Кечеги мусордан коркуп кеткен бизге эмне кереги бар? Бизге кичинекей керек. Бизде кичине болгондо мындай болгон да. Точно болгон беле? Айтып берем. Узак кылып айтып берчи. Кызыктуу кылып айтчы. Ушундай барсам, бир кап мусор. Астына мусор таштап койдум. Эртең эле алып келет да. Садык акемдин эки окуясы чыкты. Демек, анда улантабыз. Сонун кызыктуу окуялар дагы да алдыда бар. Катышуучулар билбейт, өзүңүздөр байкап тургандай, бизде үчүнчү раунд. Үчүнчү раундда ким болот экен эми? Бул окуя Жок, булар меники чыгар да. Бар деп Садык акем болсо. Бул сонун окуя экен. Адашып ак май ичип алгам дейт. А, бул тайыр. Неге? Себеби биз ак май ичкен эмеспиз да. Мусор болгондо меники болот эле. Мусор болгондо меники болот. Дарыбыз башка болуп калса, меники болот. Ак май ичкен. Ак май. Дарыбыздын Өзү канча окуя айткан элең? Көп айткан. Садык акемдики көбүрөөк бирок сиздерге караганда. Жок, сен ушуда сеники окшойт, Садык. Неге? Дарыбыз деп, башка убакыт деп алып чыгып алгансың, значит, чай деп май ичип аласың. Анан мусордан коркконсуң деп койсуң. Адашып ак май ичип алган, бул музак чай деп ичип алган. Ким болушу мүмкүн эми? Э, давай вообще мен кылып беребиз. Жок, бучу Калыбек. Неге? Айтып Чай берген. көп жепти ал. Сүйлөбөй калды го. Чай көп жепти ал. Таап аласыңарбы дарып эле? Ооба, бул мен элем дейбиз. Мындай болгон, мектептен келген да. Мектептен келген, мындай караса, үйдө эч ким жок болгон да, апасы иш кылып жүргөн, талаада жүргөн. Караса, пиалада муздак чай турат. Мен келдим, апа. Туруп муздак чайды ичкен. Бирок сезбеген болмокчу. Кийин билем. Кийин апасы Ич өтүп кеттиң өзү. Жок, андай эмес. Апасы келип: «Э, мына пирода ким ичип койду?» — дейт. Мен дейм да. А май менен эле. Май эле, ай, мен чай ичип койдум. Мага бере берейин анда. Сизге беребиз. Мен деле болушу мүмкүн бирок. Эми эки жолу тең меники чыкты, эми үчүнчүсүндө меники чыкпайт, сеники чыгат деп. Таңертең чыкса эми айтпайбыз. Добуш бербейбиз. Ол ойнобойт ол. Мага бере берейин. Калыбекпи? Бир добуштан чайды майды ичип алган бул Калыбек. Бул окуянын ээси. Сен айт. Сен окуя, мен айтып коеюнбу? Ал азыр мектепте Азыр эмес. Да? Азыр. Мектепте азыр эми мындай аң сезим бар да. Жок, азыркы айткан окуяң эмес беле дейт. Кайсы? Пиялада турган май ичип алып туруп анан. Хотя мектептен алып келип коеюнчу, сразу жирип койбой. Мектептен алып келип койдум го. Алып ичип койду. Ошол май эле. Ошол май, ошол калды эле ошо. Бул окуянын ээси ким эле негизи чын эле? Айттык го. Сиз билеңиз? Мен. Мында окуяны угалы анда. Ошо майды ичип алгам да. Айтып берди го, чайды май ичип алган. Чоң энекине баргам чынында. Чоң энекине барсам, пиялада туура эмес табып койдулар. Пияла эмес эле банка болчу. Банкада сонун болуп муздак чай турган экен. Чуркап барып бир эле көтөрүп жутуп бергем жарым. Ошого чейин билбедиңиз? Ошого чейин билбедим. Просто билдим, тамагым жумшак болуп туруп да. Дем албастан сен билбей каласың бир жутканда. Карасам май экен. Кайра коюп коюп, сен кетип кал. Эч нерсе болбой эле. Эч нерсе болгон эмес. Эч ким сураган эмес, өзүм билип калам. Майра сатылат экен. Май жеп калыпсыз. Сонун. Ушундай кызыктуу окуялар дагы да болсо бар. Бизде 4-раунд. Өзүм алайынчы. Ошол талашып отура берет эле, бирок меники, бирок мен жазган эмесмин деп. Так, абдан узун окуя экен. А анда таңертең ким? Кадам жайдан расстояние уже. Абдан узун. Таңертең бул. Бул өзү кыска эле айткан бирок. Бизге узун болду. Тез айтып берип коет. Тез айтып. Таңертең чындап. Кайра экендик. Бул кыска эле дыл деп айткан баягы жашкан адам жасы узун болуп кеткен да. Бул окуя. Жаштыгымда ушунчалык шарик болгом, озгурдун балдарын алдап жүрчүм. Жаштыгымда тай болбой калды. Жаштыгымда озгурга келбеген болсо, анда ким бул студент бала экен да. Же жаштыгында. Эмес, таштачы. Сен эмес. Сен чисто главный гомстоконда, юго-востокто окуган. Бешинчи курстан кийин баргам, ал жактан. Мен жөнтүп алдабай эле жүргөм. Мен эле өзүм жаштыгымда чоңдум. Жалган айтпайбы? Май ичип жүргөн. Сен го алдабай эле жүргөнсүң. Алдабай. Алдабай эмес да. Шарик бул. Шарик эмес. Өзү окшойт. Шарик болуп, жаштыгымда ушунчалык шарик болгом, озгурдун балдарын алдап жүрчүмүн. Бирок мен ОГПИде окугам негизи бирок. А сенки? Мен бул жака Озгур балдарды тааныбайм мен. Озгурдук балдардан наоборот коркчумун мен. Корккондон алдап жүргөн да туурабы? Шарик болгом. Шарик кандай болот негизи? Шарик кандай котом? Шариктин мааниси көп да. Сен мага сурасаң, любой суроо берсең мага. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Эмне кылып атасыз? Кандай деп ойлойсуң дегендер шарик бар го. Ушул шарик. Түз жол дегендер шарик. Шарик да? Кандай болсам сага удобно болот. Жок, шарик салып жүрөт, а? Шарик. Шарик бар дейсиң, шарик бар. Жаштыгымда ошо болушу мүмкүн, ким болушу мүмкүн да. Добуш беребиз. Мен да ал жерде ошондой эске алгам. Мен билем, мындай. Примерно сен эмессиң. Мен ошол жака вообще барган эмесмин да негизичи. Сиз бирок Оштуна канчанчы курста бардыңыз? Жаштыгымда эмес, картайып калганда барган. Картайып калганда барган бакам мен. Жаштыгымда деп атат да бирок. Бала кезде мүмкүн баргандырсыз ошо. Жок, мен өзүм барган эмесмин. Арасында эле Жакшылык жазып койбогонмун. Эми мындай. Тууда. Ооздорго булар. Жатаканада Мен жашаган. жатаканада жашагам мен. Мен Исанова. Жакын да. 93. Озгорго жакын. 93 жакында. 93 жакында. Каш 93. Исанова 93, биринчи домдо. Сейкү. Короче, экөөң тең да. Сен, мен. Э, давайте. Ооба, э. Дам да экөө. Экөө болушу мүмкүн, токтоп тур, мындай да. Жаштарымда Шарип болуп алдаган Бектур болушу деле мүмкүн да. Бектур Шарик экен, ишенбейм да мен. Ооба. Тайырдын Шарик экенин ишенесиңби? Мен элем деп атат Бектур. Мейли. Тайырга өткөрүп беребиз ошону. Ошол окуя Тайырдыкы. Ошо Шарик сен эмес элең мына дейт. Короче, сен окуяң кандай болбосун, бир окуя таап айтасың азыр. Биз сага добуш берип атабыз. Болду, айтма. Мени текке кетирбе дейбиз. Добушту бердик. Бул окуя кимдики болчу? Анда окуянын ээси айтып берсин. Айтып бербейсиңби? Шарик деген кандай болот, айтып берейинби? Айтчы. Шарик деген мындай болот. Короче, университеттен чыгасың, бир окуп элем го. Исанова 93тө жашайм, Колечкада. Көчкөн кетем да, Эрден мечитинен алды менен барып, тун алды менен өтүп кетем. Дайым ошо Эрден мечитинен өткөндө сол жака өйдөгө чыгып кеткен жол бар. Ошол жолдун чыга беришинде сөзсүз ошол жерде отурушат эле да, пост эле да. Өтүп кетип атканыңды кармайт эле. Жатып кармап, э, братчике, эртең эмне иш кыласың деген да. Университетке сабакка келем десем, короче, сабак багы билбейм. Саат 12де Колечкада сени күтөм. Озгурга барабыз, мектеп кыласың. Болду. 12ге кандай форма кийип алайын? Спортивный, обычный. Не кылып? Мекке барабыз. Болду, болду, брат. 12де Колечкада көрүшөбүз деп, эртеси күнү сабакка барбай коесуң. Үйдөн чыкпай коесуң. Ошо Шарикке киреби, кирбейби? Жалган чыга керек. Ол жалган чыга керек да. Шарик деген, э, братан, мен кичине ишим бар эле, ордуна бир эки ташта пацан жөнөтүп койбойду, ордуна башка бирөөнү жөнөтүп коет го. Ошо Шарик. Ошол айтсам, го, Шарик экенин билбейт болчу. Эми түшүнүп алдыңыз, э? Ошодон Шарик. Бул дагы чыгып калам, башка балдар жөнөттү, мен башынан сурап берем. Азыр эми алган чын. Азыр мындай кылайлычы, Садык, сиз ошо Шариктин образын ойноп бериң. Калыке, Тайырке экөөңүздөр ошол жанагы балдардын образы. Озгурлуктар. Сиз келдиңиз. Сиз келдиңиз. Э, салам алейкум. Э, братчике. Э, салам алейкум. Жакшы, братан. Тынчсыңар, жүрөсүңөр, амансыңарбы? Братан, сен берип калыпсыз го. Шарик вообще да. Жүрөсүң эми. Сен куяктан билесиң, сен бул мурда да ушундай. Жок, мындай качка барып окшойт дейм да. Азыраак сүйлөчү. А, болду, болду. Эртең бошсуңбу? Эртең бошмун, сиз бош десеңиз, бошойбуз да биз. Эмне кылыш керек? Үйүңдө уктап. Болду, братан. Үйдө болду койсу. Сонун. Шарик кандай экенин дагы байкап алдык. Анда бизде бешинчи раунд. Кимдики болушу мүмкүн деп ойлойсуз? Сеники. Ооба. Бектурду. Менин окуям чыксын, э? Баарыбызга чыкты. Эми менин окуям чыксын. Болду, кээ эле добуш менен эле турган. Узунбу, кыска, ушундай. Алып келчи, мен окуп көрөйүнчү. Узун. Узун окуя. Сеники да бу. Кухняда жатам дейт. Бул жатат да, бул жуму. Кээде аялым эшикти ачпай кухняда жатам дейт. Кээде аялым эшикти ачпай, кандай? Эшикти ачпай койсо кантип кухняга кирип? Ну да, анда. Айыл. А, бул Шарик болуп атпайбы дейсиз? Жок, өзү экен анда. Ошо өзү да. Айылда кухня жок да. Бу да айыл кухнясы үйүнүн ичинде да. Үйүнүн ичинде сеники. Эшикти ачпай койсо үйүнүн ичине кире албайт барчынбы? Мен Аялым кээде кандай болуп атат ошондо? Кээде аялым эшикти ачпай кухняда жатам дейт. Бул айылда болгон окуя экен да, значит. Ошондо сен жашайсың айылда. Домдо Мен жашайсың. деле домдо жашагам да. Айылда деле жашаган. Сага сары болот да жашайсың. Быйыл азыр жашап атам. Жок, эми жашаганына бир жыл болду да, чынбы? Боло элек бир жыл даже. Жок, айылдабы? Жок, домдо жашаганына. Домдо жашап аттым буга чейин. Жок, канча болду? Канча жашадың? Бул общий кошто. Мен өзү негизи айылда чоңойгом да. Болду да. Сенсиң, короче. Аялым эшикти ачпай. Мен үйлөнгөндөн бери домдо Кээде жашадым. аялым эшикти ачпай. Эми окуп бербей, эми сеники. Да. Жөн эле ошону аялыма корком деп жазып койдум. Мойнума алып эле сразу эле. Мен аялыма корком. Мен аялыма корком десең, үчөө жолу катып эле элек азыр. Кимди кийген болду? Мен айтып берейин, бул айылда кухня сыртта эмес. Жок, Ичинде. Туурабы? Эшик ачкан болсо, демек кухняда. Жок, спальныйдын эшигин ачпай коюшу мүмкүн, может, дегендей. Ай, ай, э, Ондо эмнеге спальнянын эшигин ачпай койсо кухняда жатат, башка жакта жата берет? Ушу да. Мунуку да, мисалы. Бунун кухнясы бар, эшикте неме да, мунуку үч очокто бар, жерде Үйдө жатпайт. Үйдө жатпайт. Андан көрө өмүрдүкүн алып жаткан. Өмүрдүкүндө жатам деп жазыш керек анда дебесиң. Токто. Бул эмес. Бул эмес. Мен деле эмес. Эми экөөбүз домдо жашайбыз. Эшикти ачпай койсо, биз подъездде жатат элек да, чынбы? Бул ошо мындай обманка кылып жазылган окшойт деп ойлоп атам да. Эгер андай обманка болгон болсо, таппай калабыз, бирокчу. Эшикти ачпай коюп, кухняда жатам. Эшикти ачпай коюп, кухняда Кухняны ачпай коюп, эшикте жатам болобу, кандай обманкасы? Менин оюмда ошондой спальныйдын эшигин ачпай коюп деген ой келип атат да. Үй ачпай коюп. Эшик кухнянын менен спальныйдын деле эшиги бар. Кээде аялым эшикти ачпай. Жок, бирок менин аялым эшикти ачпай койбойт да. Качан келесиң деп турсаң. Качан келесиң деп, кайра карай чалып алсаң, ошол адам үйгө барсаң, эшик ачпай коебу. Качан келесиң? Кээ бир түнү бир убакта Эфирлерден барып, кайтып барып, саарып барып, сен келин бала уктап калат. Уктап калат. Эшикти тыкылдатса, коңгуроо чалып. Деп өзүнчө мунун сөздөрү бар, уктап. Кыйкыра албайт бул, жоош. Дагы карап туруп. Аялыңын аты эмне? Кенжегүл. Кенжегүл деген. Кенжегүл. Кенжегүл деп катуу-катуу кыйкырып келет керек. Ал бийик чыкпайт да. Сен өзүң эле. Сен экенсиң. Демек, добуш кимге беребиз анда? Бектурга бир добуштан бер. Тайыр көрүп кое берели, Бектур. Бул Бектур деп тайыр көрүп кое берели. Добуштарды камерага көрсөтөлү. Бул окуя кимдики болчу? Акырындап окуянын ээсинен угабыз. Айта бер. Бул окуя меники болчу. Сиздерге бирден упай кетти. Айтып бердиңби? Окуя мындай болчу. Жаңы үйлөнгөм. Үйлөнгөм 2 күн болду. Той бар эле. 2 күндө сен үйгө кире албай калдың. Экинчи күнү үйгө кире албай. Экинчи күнү кире. Сразу үйгө кире албай. Слишком. Демек, кийинки окуя кимдики болушу мүмкүн? 6-раунд. Тайырдики. 6-раундда тайыр чыгабы? 6-раундда тайыр экем чыгышы мүмкүн. Орустарга биринчи этаждан ылдыйга түшөм деп уят болгом. Эмне дейт? Орустарга биринчи этаждан ылдыйга түшөм деп уят болгом дейт. Тайыр. Өзү негизи биринчи этажда жашайт экен да, анан биринчи этаждан түшөм деп уят болгом. О, кандай биринчи этажда жашайт? Ошондой жазылып атпайбы? Орустарга биринчи этаждан ылдыйга түшөм деп уят болгом. Биринчи дейт. Орустарга биринчи этаждан ылдыйга түшөм деп уят болгом. Биринчи этаждан деп эле турат го, сен биринчи этаждан биринчи этажга кантип түшөт? Адам башын айтпай жакшы айтсаң. Биринчи этаждан түшөм деп атпайбы? Бул экинчи этаж болгондо түшөт эле. Биринчи этаж уже жашайт го. Жөн эле жер болуп ылдыйга түшө турган вариант жок го деген да. Бул дагы өзү окшойт да. Жок, түшүнүксүз болуп атат да магачы. Бул ушундай обман. Эмне болгон эле мындай болгон. Сен Россияга баргансың, барган эмессиңби? Барган. Анда сен экенсиң анда. Россияга барган. Бул шарик болуп туруп. Уят болбойт да. Уят болбойт бул. Шарик. Калды экен анда. Неге? Биринчи этаждан түшөм. Ала окуда кайсы орус менен сүйлөшөт? Биринчи этаждан Чоңойгондон кийин деле болушу мүмкүн. Чоңойгондон кийин да. Шаарда деле кайсы орус дейсиң, орусту? Ошто. Бишкекте дейсиңби? Биринчи этаждан түшөм деп орустар менен. Орус менен сүйлөшпөйм да мен. Унутпай тура берем. Тура берсе дагы деп коем. Ох, мен эстедим. Россияда концертте жүргөндө баягы биринчи этаждагы квартиранын ключун жоготуп калганда айнектен түшүп атып уят болгон жоксуңарбы? Сал жаңыр башараак билесиң ушунду олай. Бул сада экенин окуясы окшойт деген ой келип атат. Эмнеге? Просто орус тилиге сиздин тиешеңиз көбүрөөк. Жок, бул Мен азыр орус тилиге тиешеңиз болуп атабы? Орустарга деп атат да. Эмне үчүн орус, именно орустарга эмне үчүн уят болду? Бул Бектур өзү эле. Мал Бектур, бир добуштан Бектур давай. Бере берели. Сиз деле барган, барбы Россияга барганбыз да баарыбыз. Да, негизи бардыбыз, барганбыз. Бирок уят болбогонбуз да бизчи. Мен деле уят болгон эмесмин. Жок, сен уят болгонсуң. Сен кухняда. Сен эгер жаштыгында болгон болсо, эки тайыр бирок да туулгандан кийин уят болгон болсо. Жок, ал малда уят болгон сезги түшүнбөгөн да. Ал уят Өзү шымы жок жүрсө. Шымы жок жүрсө уят. Канча жашка чейин болгонсуң Россияда? 6 жашка чейин уят болгонун түшүнбөйт да. 6 жаштан эстешти эле. Андан кийинки Эстегенде жакты янда. Андан кийин уже бул нормальный орусчаларды. Бул орусча билет. Уят болбойт да бул. Уят болбойт. Анда садак экен. Азыр. Себеби бул деле уят болбойт да, бул уят кылып коюш. Жок, бул уят болсо деле мындай мен уят болбодум деп жүрө берет да. Уят болгон түшпөйт да. Уят болгонча иштебейт десең. Чалып деле эмес да. Орустарга мындай кийин уят болгондон кийин деле бети калың унчубай кете берет да. Орус таба деп. Бир эле сенен эле. Сенде кимде турат? Бирок мен эмесмин чындап. Жок, мен айлып көрсөтө элек. Менде Бектур. Сен канча жыл жүрдүң ал жакта? Уят болдуң уже. Мен 2 жыл жүрдүм. 2 жыл. Ушу жаңы барганда ушул уят болгон да. Бектурбу? Мен биринчи барганда бирок подвалда жашагам. Жүргөнбүз, мында уят боло турбуз. Мен сразу айтат элем, ушинтип уят болдуң депчи. Же баягы карантинде жүргөндө сен уят болдуң. Карантинде сиз анда үйдөн чыкпадык. Орус көрбөдүк кандай? О, чалла, кыргыздар менен жүрдүк, Россияда. Таң калыш. Бектур сенби? Мен эмесмин. Калыбек, сенсиңби? Канча окуяга чыкты азыр? Бир окуяга чыкты. Өзү көп окуя алганбыз. Анан ошолордун арасынан терип жакшыларын алып калтырганбыз. Кимдин окуясы болушу? Бектурдун окуясы. Менде бирок мындай окуя болгон эмес. Келе бир добуш берип көрөлүчү. Ушул акыркы 6-раундда көбүрөөк болуп атат. Байкашыбыз. Буга чейин билинип калат деле кимдин окуясы кандай экенин. Дагы ойлонолу, дагы ойлонолу. Салык бекен ай, а? Мен орустарга өмүр уят кылып болдум да. Сен кай элдерде биринчи этажда жашадың эле? Кандай эле? Менби? Мен Ошто эле жашадым да. Сен 5-этажда жашадың да сенчи? Сен 2-де жашадың, э? Ар дайым жашаганда дейсизби, шаарда жашагандабы? Биринчи этажда Ошто жашаган жакта Ошто орус жок дейт. Окуйчу өзүм. Мен жок, орустарга биринчи этаждан ылдыйга түшөм деп уят болгом. Кандай биринчи этаждан ылдыйга түшөм деп. Алдын бир орус чыкса, орус, мен ылдыйга түшөм деп. Уят, уят, зий деп кетип калганбы? Орустар, э? Бектур. Мен көрсөттүм Бектур. Демек, добуш берели анда, Тайреке. Тайрекемдин добушун. Сага так. Бере. Менин чуйкам Калыбек болуп атат. Калыбек уят болуп чайды ичип койгондон кийин уят болгонун деле билбейт, бирок кубанса эстеп кеткен ушул. Мен Садакемдин голосун. Орустардын алдында биринчи этажга түшкү деп берем да. Сүйлөбөй. Муну уят катары көрбөйм да мен. Силер же грамотный, Бектур грамотный жаткан. Бул деле билбейт да, орустар менен уят болгон. Мен билем. Уят болуп каласыңбы? Уят болуп калам мен. Тайдак бар. Демек, үчөөбүз 3 адамга добуш бердик. Бектур, сен өзүң деп койбойсуң. Мен деп. Камерага түз көрсөтүп коелу. Бул окуянын ээси окуяны айтып берсин, анда тыңдайлы. Эмне үчүн уят болгон орустарга? Экөөбүз болгонбуз го ичинде. Лифттеби? Ошо биринчи этажга түшөбүз деп уят болгон. Жок, Питерде Бека чакыргандачы. Сен түшүп кетип калгансың, сенин аркаңан мен түшкөм. Значит, лифтте. Лифтке чыктыңыздар. Чогуу чыктыңыздар. Концертке барганбыз. Жок, мен кийинки жакта бул түшүп кеткен. Биринчи этажга түшүп кетти. Лифтте эките болгон. Жок, бир эле Питерде. Грузовой. Жок, бир эле. Мен сен үчүн подсказка кылып атайын жаздым эле. Бул теманы башка кылып койдум да. Короче, мен чыксаң, уюштуруучу бала, уюштуруп жаткан досу, бул үчөө сыртка биринчи этажга түшүп кетет. Баягы бухаралык өзбек баланы тигим эле. Ошондой болгон деп туруп анан дебей койдум. Түшүп кеткен. Анан мен кийинки жакта түшүп кетип, мен лифт келди кайра. 9-этажда жашайт элек. Кирдим, 9-ду бастым. Анан 9-да жашап 9 басып койдуңуз. Э, бирди бастым дегеним. Бирди бастым, анан лифттин эшиги кайра ачылды да. Кайра ачылып туруп, анан эките орус аял чыкты. Ошо эне бала, коляскасы турган. Анан вам наверх деди да. Нет, вниз дедим. Билген орусча айтасың го. Нет, вниз дедим. Ол үн чыкпады бирокчу. Орус. Үн чыкпады, чыкты да, кнопканы ушундай басты. Мындай карасам, лифт 1, 2 деп көтөрүлүп кетип атат го. Эң ылдыйкы этажда турдум да мен. Уже түшкөн бекен элек. Түшкөн экен эле. Чыгып эле мына кайтып какат эткенмин да, эстей албайсың да. Сиз түшкөнүңүздү сезбей калдыңызбы ошондо? Мен эмне, бир нерсе менен ойлонуп калганмынбы, тогузунчу этажда биринчи этажга түшкөнүмдү сезбей калгам да. Биринчи этажда туруп? Каяк? Жүргөндө деле болгон жок да лифтчи, эшик жабылгандан кийин эле кичине бир нерселер болгондой эле болду эле, эсим калып калганмын. Бирок 9дан тез эле түшүп калат да негизичи. Таппадык. Бизге жетти ушунда. Жеткен жок, өзү деле тапкан жок да. Тайыр экен өзүнө да, Садык. Ооба, мен тайыр дедим да. Ойгонуп кетсем, түшүнгөн, таяр болуш керек деп тайыр ойлойм. Болуш керек дедим да мен. Ошондо канчадан болду упай? Ошо баягы бойдон эле калды, 5, 5, 4, 4 болду да. 5, 5, 4, 4. Сиздер да таппадыңыздар, э? Сиз да таппадыңыз. 5, 5, 4сүң сен. Мен төртмүн, а. Төрт упай менен ошондо. Жок, мындай кылбайлыбы, азыр биз утсакчы, бирден упай кошулуп, Садык, сенен бирден упай алына бербейби? Утсам, утпасамбы? Ылдыйга кете бербейби? Сизде төрт упай болуп калды, э? Төрт упай, сиздерде бештен. Эми программанын шарты боюнча биздин катышуучулар, жеңүүчүлөр жеңилүүчүгө өзүнүн шартын айтыш керек. Кеңешиңиздер, эмне шарт айтабыз, жеңилген адам ошол шартты аткарыш керек. Андан кийин биз ошол жеңилген адамдын шартты аткарып жатканын сиздерге көрсөтөбүз. Болобу? Кыйын нерсе айтыш керек же оңой? Боло берет, боло берет. Биз эфирден кийин. Эми ал вертолеттон секир дебегиле. Жок, анчалык эмес. Буга айтканга жараша. Кеңешиңиздер. Самолеттен секирип кое берем мен. Булчу оңоюн айтпаш керек да бугачы. Айтканга жараша кыйынын айтыш керек. Кыйын, өзүнө да пайдалуу мындай. Ооба, биз билебиз, Садык эке бардык нерсени кыла алат, колунан келет. Уялбайт, тартынбайт, көчөдө десе, көчөдө деле аткара берет. Көчөгө чыгып алма, балам, бир койт, бир коет да буга. Бир тепсең, бир тебет. Кийинкисин ойлонбойм, калтак жеп жата берем. Мага Шорттор жана чуркап десе, чуркап кое берет. Мен ысырык салганымды көргөнсүңбү, көрө эмессиңби? Көргөм, көргөм. Ысырык дагы салып кое берет. Бирөөлөрдүн акчасын алып кое берет, бул любой кылат да. Бет жок. Ошого мындай пайдалуу. Садык эке кийин. Экөөбүз кичине кеңешели да, неме, январь ичи. Январь ичи. Январь айы ичи. Январь айында өзүң жалпы 20ларынан 30уна чейин, 31ине чейин январь. 10 күн ичинде. 10 күн ичинде, 10 күн ичинде бир датаны биз өзүбүз тандап беребиз, а? Эмне кыласың? Концерт коесуң? Концерт коебуз. Өзү алдыңбы? Жалгыз. Сольный. 15 мүнөтпү? 15 мүнөттө? Кандай? 1,5 сааттык. 1,5 саат? Эми жардам берип коебуз, мейли, биз дагы мындай. Ушундай да, 1,5 саат. Стандарт концерт канча болуш керек да? 1 саат 40 мүнөт. 1 саат 40 мүнөт стандарт концерт. 1 саат 40 мүнөт да. 1 саат 40 мүнөт болуп туруп, 10 мүнөт биз чыгып сени куттуктайбыз. 1,5 саат сеники. Концерт коесуң. Болобу? Мейли, эки ырчы чакырып беребиз. Эки адамды берем. Төрт ырдаганда 3 мүнөттөн. 12, 15 мүнөт. 15 мүнөт, почти 20 мүнөт алып барып, жанараак бирок чыккан 20 мүнөт дагы кетти. 1 саат. Силер вообще чыкпайсыңарбы? Чыгып куттуктап коебуз дедик. Сиз өзү негизи стендап айтып жүрөсүз го. Ошондой. Ол стендаптын убактысы кыска эле да. Ол стендап азыр чыгып. Короче, 25 мүнөттөн эки жолу чыгасың. Жарым сааттан коебуз. Жарым саат. Сал оорураак да. Мен бошко айтайлы анда. Концерт коюуга духум жетпейт. Коем мен. Коюп таштайм. Эркекче? Эркек. Болду. Эркекче? Болду. Болду. Эркекче? Концерт. Концерт. Садык Нышанбай уулунун жеке концерти. Ассалому алейкум, достор. Мына архив шоуго өткөндө Калыбек менен Тайырга жеңилип калып, өзүм жалгыз концерт берем деп сөз берген элем. Мынау убадада туруп, өзүмдүн жеке концертимди берип атам, достор. Эркек сказал, эркек сделал. Сиздер сүйгөн алдыңыздарга Садык Нышанбай уулу. Сиздердин келгениңиздерге ушунчалык кубанып турам, ушунчалык кубанычтамын. Ушул турушта рахмат деген токтош керек, рахмат. Ушундай универсал командасы менен чогуу бүгүн сиздерге аз да болсо жакшы маанай тартууладык деп эсептейбиз. Биз менен чогуу болуңуздар. Архив шоу, Бектур Жумабаев сиздер менен болдум. Көрүшкөнчө.